Бишкектеги эки мектеп бириктирилип, бир билим уясы болуп түзүлдү. Борбордогу номер 70-чи мектеп гимназия окуу тарбиялык комплексине 28-чи мектеп кошулду. Максат билим сапатын жакшыртуу. Анткени алдыңкы билим уяда окууну каалагандардын саны көп болгондуктан 70-чи мектеп гимназиясында эсептелгенден 3,5 эсе көп бала окуп жатат. Два корпуса обучаются. Учурда 70-чи мектеп гимназия окуу тарбиялык комплексинин эки корпусу бар болуп калды. Бири Бөкөнбаев көчөсүндө жайгашкан, анда дээрлик 3700 бала окуйт. Ал эми Панфилов көчөсүндөгү корпуста 1450 окуучу билим алууда. Эки корпуста тең бирден баштап 11-чи класска чейин бар. Учурда сабактардын жүгүртмөсүнө ылайык окуу процесси жүрүп жатат. Бишкекте эле эмес, республика боюнча окуучулардын саны аз, мектептер кошулат. Билим берүү жана илим министрлигинин тиешелүү буйругу чыкты. Ага ылайык өлкө боюнча 53 жалпы билим берүү уюму бириктирилет. Ош облусунда 22, Нарында 10 мектеп, Чүй облусунда 6, Баткен облусунда 5 билим уя, Жалал Абад облусунда 5, Талас облусунда 2 жана Ысык Көл облусунда 1 мектеп. Билим уяларды бириктирүү менен мектептердин имаратын натыйжалуу пайдаланууга шарт түзүлөт. Анткени бардык эле билим уяда ийримдерди уюштурууга окуу бөлмөлөрү жетиштүү эмес. Буга катар билим сапатын теңдөө менен мугалимдердин тажрыйба алмашуусуна мүмкүнчүлүк пайда болот. Кочкор районунун центрында 4 мектеп бар. 4 мектептен 2 мектеби 1800'ten толгон. 2 мектеби 450, бирөөндө 1-3 кул бала бар. Эмне үчүн ата-энелер ошол 2 мектепке көбүрөөк берип атат балдарын? Себеби эң негизгиси эле билим сапаты жогорку деңгээлүү, башка экөөнө салыштырмалуу. Ошондуктан биз бир эң жакшы мектебин алып жүрүүчү мектеп катары калып, калган үчөөнү филиал кылып, оптимизациялык кылып атабыз. Оптимизациялоо мектептердеги жүктү азайтат, окуу процесси үзгүлтүккө учурабайт, мурдагыдай эле жүрө берет. Эми мында кандай болот? Реорганизация, директор бирөө эле болот. Окуу процесс баягыдай эле жүрөт, окуу бөлүм башчылары өзүндө калат. Бирок бир момент, ата-энелер балдарын кезекке туруп берип аткан мектептерде билим сапаты жогору, ошол мугалимдер тигил мектептерге да барып сабак берет, билим деңгээли теңделет. Окуучулардын саны аз, жалпы билим берүү уюмдарын оптималдаштыруу иштери 1 ноябрга чейин аякташы зарыл. Ал эми райондук, шаардык билим берүү бөлүмдөрдүн башчылары оптимизация болгон мектептердин кыскарган кызматкерлерин, тейлөөчү кызматкерлерди жумушка жайгаштыруу, жергиликтүү калк менен оптимизация боюнча келип чыккан маселелер боюнча иш чараларды жана түшүндүрүү иштерин 1 декабрга чейин алып барышмакчы. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.